Плюс акча алмаштыруу жайында 80ден алып, долларды 81ден сатып атат ровно. Рубльди 1 сом 25 тыйындан алып, 1 сом 28 тыйындан сатып атат. Акча алмаштыруу жайында 80ден алып, долларды 81ден сатып атат. Рубльди 1 сом 25 тыйындан алып, 1 сом 28 тыйындан сатып атат. Ислам Ош акча алмаштыруу жайында 80ден алып, долларды 81ден сатып атат. Рубльди 1 сом 25 тыйындан алып, 1 сом 28 тыйындан сатып атат. Ассалому алейкум, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? 23-май 2022-жыл, Моссовет, Бишкек шаары, обменкаларды билип берип атабыз. Лидер акча алмаштыруу жайын көрөбүз азыр. Лидер акча алмаштыруу жайында курс 79.30дан алып, 80.30дан сатып атат долларды. Рубльди 1 сом 25 тыйындан алып, 1 сом 28 тыйындан сатып атат. Достук акча алмаштыруу жайын көрөбүз. 80ден алып, долларды 81ден сатып атат ровно. Рубльди 1 сом 25 тыйындан алып, 1 сом 28 тыйындан сатып атат. Инвест акча алмаштыруу жайында 79.30дан алып, 80.30дан сатып атат долларды. Рубльди 1 сом 25 тыйындан алып, 1 сом 28 тыйындан сатып атат. Инвест акча алмаштыруу жайы. Өчүп жанды. Рубль алмаштырды. Акча алмаштыруу жайында доллар 79.30дан алып, 80.30дан сатып атат. Рубльди 1 сом 25 тыйындан алып, 1 сом 28 тыйындан сатып. Акча алмаштыруу жайында 79.50ден алып, долларды 80.50ден сатып атат. Рубльди 1 сом 25 тыйындан алып, 1 сом 28 тыйындан сатып атат. KG акча алмаштыруу жайында 79.60тан алып, долларды 80.60тан сатып атат. Рубльди 1 сом 24 тыйындан алып, 1 сом 27 тыйындан сатып атат. Сом акча алмаштыруу жайын көрөбүз. 79.80ден алып, долларды 80.80ден сатып атат. Рубльди 1 сом 24 тыйындан алып, 1 сом 27 тыйындан сатып атат. Сом акча алмаштыруу жай. Динар акча алмаштыруу жайында курс доллар 80ден алып, 81ден сатып атат. Рубльди 1 сом 25 тыйындан алып, 1 сом 28 тыйындан сатып атат. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын. БМК акча алмаштыруу жайында 79.50ден алып, долларды 80.50ден сатып атат. Рубльди 1 сом 25 тыйындан алып, 1 сом 28 тыйындан сатып атат, достор. БМК акча алмаштыруу жай. Лайк басканды унутпайбыз. Лайк бекер.